Саламатсыңарбы, балдар! Мен Талантбекова Нурпери. 1-июнь балдар коргоо күнү менен куттуктайм. Баарыңарга кааларым окуу дагы ийгилик. Балалык кушундай, бакыттын кушундай, бапестеп алалы алыска учурбай. Бийик максат жаралып, бирге өсүп баралык. Бийлеп, ырдап көңүлдүү, биздин сонун балалык, биздин сонун балалык. Кыялга батабыз, кызык сыр ачабыз. Бат эле өссөк деп, бүт баарыбыз шашабыз, биз баарыбыз шашабыз. Мекен ата энебиз айга, күнгө теңибиз. Жарасак деп намыска, жакшы окуп келебиз, жакшы окуп келебиз. Кыялга батабыз, кызык сыр ачабыз. Бат эле өссөк деп, бүт баарыбыз шашабыз, биз баарыбыз шашабыз. Интернеттен топтолуп, илим билим коштолуп, бүт дүйнөгө чыгабыз балдар менен дос болуп, балдар менен дос болуп. Кыялга батабыз, кызык сыр ачабыз. Бат эле өссөк деп, бүт баарыбыз шашабыз. Кыялга батабыз, кызык сыр ачабыз. Достор, классташтар, бүгүнкү майрамыңар менен куттуктайм.